Эл аралык маалымат каражаттары исламды сабырсыз дин деп жатышат. Мен ооба, ислам сабырсыз дин деймин. Ислам адилетсиздикке сабырсыз, ислам жалган жалаага сабырсыз, ислам коррупцияга сабырсыз, ислам расизмге сабырсыз, алкоголизмге, наркоманияга сабырсыз. Мен доктор Закир Найк ушуну маалым кылмакчымын. Ислам коомдогу бардык илдеттерге сабырсыз. Алхамдулиллах, ислам тынчтыкты жайуу, адилеттүүлүктү орнотууга кең пейилдүү болгон дин. Ислам бүтүн дүйнөдө адилеттүүлүктү орнотуусу мүмкүн болгон жалгыз дин. Бүгүн эл аралык маалымат каражаттары исламды кылыч менен таркалган деп жатат. 1984-1994 жылдар арасында кайсы согуш 100 миңдеген адамдарды ислам динин кабыл кылууга себеп болгон эле. Бүгүн АКШда эң тез өсүп бара жаткан дин бул ислам. Европада эң тез өсүп бара жаткан дин бул ислам. Ислам бардык диндерден, бардык идеологиялардан үстөн болот. Христиандыкпы, иудейликпи, буддизмби, атеизм болобу, баарынан үстөн боло турган, жеңе турган дин.